аузу биллахи минаш шайтанир ражим бисмиллахи рахманир рахим. ассаламу алейкум урматтуу биздин сабактын катышуучулары саламатсыздарбы жана ошондой эле биздин каналга катталган жаңы катталуучулар биздин каналыбызга кош келдиңиздер буюрса сиздер менен биргеликте жакшы ийгиликтерге жетебиз деген үмүттөмүн бүгүнкү сабакты баштаардан мурда сиздер кантип видеону тунук көрө аласыздар мен ушул тууралуу бир маалымат бөлүшө кетейин дедим эгерде биздин видеолор сиздерге ушул сыяктуу тунук көрүнбөй жаткан болсо сиздер окуй албай жаткан болсоңуздар сиздер бул видеону кантип тунук кылып көрө аласыздар мен сиздерге азыр көрсөтүп берем сиздер өзүңүздөр каалаган ошол видеого киресиздер жана анын четиндеги ушул үч чекит белгиси бар балким сиздерде башкача бир белги менен көрсөтүлгөн болушу мүмкүн ушул четтеги баскычты басасыздар жана бул жерде качество деген функциясы бар, качество дегенге кіресіздер. Бізде азыр 240 деп тұрады. Демек, аның видеоның сапаты төмен. Біз мұны 720 қылып оңдойбыз. Және видеоның жүрішуінде, м, бір 3-4 секундтан кейін видео тұрар болсақ, кадр кастра әрекетінен кейін келген аракетсиз я тамгасы же тикелей касра созылып оқылушы керек деген мынау үшін тип сіздер видеоның сапатын жоғарылатып өзіңіздерге көріне тұрғандай кылып оңды олсаңыздар болады анда эмесе биз бүгүнкү сабакты баштайбыз бүгүнкү биздин тема кастранын танвини сіздер бұға чейін, ө фатха аракетинин танвин, танвин танвини тууралуу биз өткөнбүз сиздер танвин эмне экенин билесиздер танвин бул билесиздер бир тыбышка н тыбышын ә, кошуп берген бир белги десек болот кастранын танвини бул мына ушул кастра аракетине бир дагы бир сызыкча кошулуп белгиленет жана ал тыбышка н тыбышын қосып береді бұл жерде айтып өткендей танвин бұл дағы бир қайталай қайталай кетели бір тамғаның үніне н үнін кошуу каср аракетиндеги и үні танвин менен ин үніні алмашат азыр біз төмөнкү таблицадағы тамғаларды ошол танвин әрекеті менен оқып чыгабыз окей okay. бұл жерде алиф анын алдында танвин аракети ин деп окуйбуз бул буга чейин биз танвинин де билесиздер ал фатхан танвини тамганын үстүнө коюлуп биз аны ан деп окуйт элек бул кясра болгондуктан астына коюлат жана ин деп окулат ин бин тин син джин хин дин вин рин зин ал эми калган тамгаларды сиздер өзүңүздөр өз алдыңыздарча окуйсуздар мына ушул жерден пауза баскычын басып тұрып анда эмесе биз кийинки -кей мисалдарга өтсөк бул жерде салыштыруу берилген кясранын созулган созулбаган жана танвиндүү түрүн салыштырып ритм менің оқуыңыз, дейді. Бұл жерде, үң, де, көріп менен окуңуз дейт бул жерде биринчиде алиф тамгасы көрүп турганыңыздардай кясра аракети и Andan kiyin kasra hareketinin sozulgan abalı başka çaytkında tikeley kasra. Demek biz bunu sozu okuyuz. I, i, i. Andan kiyin alif jana tanvini. In. Demek i, i, in. Bi, bi, bin. Ti, ти тин калган мисалдар дагы ушул сыяктуу берилген салыштырылып муну дагы сиздер өз алдыңыздарча окуңуздар анткени мен эмнеге өтүп кетип жатам себеби сиздер тамганы таанып калдыңыздар аракеттер тууралуу маалыматыңыздар бар ошондуктан убакытты коротпоо үчүн видеонун минутасы дагы көбөйүп кетпеш үчүн ушул тартипте өтүп кетип жатам сиздер менен биз азыр бир аз татаалыраак мисалдарды окуйбуз бул жерди дагы пауза кылып туруп өз алдыңыздарча окуңуздар бул жерде дагы жогорку сыяктуу эле салыштырып берген мынакей анда эмесе биз кийинки бир аз татаалыраак мисалдарга өтөбүз төмөнкү сөздөрдү аракеттерине көңүл буруп окуңуз дейт мынакей бул жерде фалякин фалякин эки фатха аракети e, фалякин жана акыркы каф тамгасына танбин кошуп ә, берилген кийинки сөздө динин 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 бул жерде эмнеге биз созуп окуп жатабыз анткени кясранын тикелей кясра келген жана андан кийин дәл тамгасынан кийин әрекеті жоқ я тамгасы келген демек биз муну ди деп созуп окуйбуз динин андан кийинки мисалда уөкирин уэкирин биахин биахин хамаин хамәин تراض تراض بخارج بخارج يابسات يابسات بحفيظ بحفيظ غواش غواش بغضب بغضب حين إذن حين إذن حين إذن, إذن جنا لا في نعيم لا في نعيم بباسط بباسط حين مناصٍ، حين مناصٍ، مناصٍ. في فلكٍ، في فلكٍ، في حديثٍ، في حديثٍ. عذاب غليظٍ، عذاب غليظٍ. мына ушундайча сиздер менен биргеликте мисалдарды окудук эгерде сиздерге ушул китептин электрондук варианты болгон керек болсо сөзсүз түрдө whatsapp номериңиздерди калтырыңыздар мен сиздерге ушул китептин электрондук вариантын жөнөтөм ал жактан сиздерге дагы да оңой болот китепти жүктөп аласыздар дагы өзүңүздөрдүн телефонуңуздардан окуй аласыздар анда эмесе кийинки -ке сабакта көрүшкөнчө егер де сізге видео жаққан болсо албетте ә, сіз үшін пайдалу болып жатат деген үмүттөмүн анткені азыр карантин ә, ә, уағы баарыбызда жумуш ә, жоқ дегендей ушул уақытты біз тура туура пайдалан, пайдаланайлы біргелікті суроолоруңуздар болған болсо сөз түрді комментарий бөлүгүнө қалдырыңыздар мен жоп бергенди аракет кылам жана жакындарыңыздар менен куран окуганды үйрөнгүсү келген жакындарыңыздар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар подписаться баскычын басып коңгуроону басып койсоңуздар биз жаңы видео жүктөгөндө сиздерге атайын чакыруу же болбосо белги барып турат мындан ары дагы жакшы сапаттуу видеолорду киргизгени сиздерге пайдалуу болгону аракет кылабыз саламатта калыңыздар аллага аманат кылдык